Төгөрөктүн төрт бурчун кезип жөнөп, ишенимдүү жан барбы, тапкым келет. Адамдык азайды го, жолу кайда? Тапсам эле бир карап тартам кайра. Баарын таптым, таппадым чыныгы адам. Аппак жүзүн бир карайм эгер тапсам. Бул дүйнө эки жүздүү, ишеним аз. Кимде калды адамдык, айтчы бир аз? Эгер тапсам адамды ишенимдүү, көзүмдү албай көтөрүп жүрөйүнчү. Жакшы адамды көрбөсө менин көзүм, кийик болуп жашайын тоодо өзүм. Тамагым чөп, суусунум жамгыр болсун, кум дөбөдө жатайын куур тончон. Дубанадай жер кесип жолобоюн, элден безип жашоодон жоголоюн. А болбосо жашоону унутайын, бороон болуп же суудай агылайын. О Теңир, бозоктукка болдум туткун, жаным тартуу жакшы дос бери чыккын. Адам деген жаңырык орду толбойт, кайда кетти, изин да таап болбойт. Ишенимдүү адам жок, таппай келем. Мерез жанга көңүлдү кантип берем? Жакын кылып кимдерди көздөй тутсам, душман чыкты баардыгы, эмне кылам? Кимди сүйүп жанымдай көргөндөрүм азап кылды өзүмө, эмне дейин? Адам артык жакшына сөзү менен, ою аланы арамды кантип сүйөм? Эми кимди өзүмө эш кылайын? Кимге ишенип, кимдерди дос кылайын? Кимге ишенип муңумду айтам, кимге кайгыга чөмүлтөрмүн баарын мүлдө? Көңүл калды туугандан, толбой орду. Бир бооруң жат, кастан да жаман болду. Айтышат: «Антка ишен, шертке ишен». Шерт сөзүнө эми ким көнөр экен? Кырсыгыңды бөлүшөр кошуна ким? Баарын берип үйүмдөн мен кетейин. Ишенээр жан дүйнөмдү достор кайда? Бек кылып кул болоюн мен аларга.